Дуаларыбызды кабыл кылгын, я Раббил аламин. Я Алла, ушул жерде отурган эже карындаштарыбыз, апаларыбызды, я Алла, дүйнө акыреттин бактылыгын насип кылгын, я Раббил аламин. Жашоолоруна береке бергин, я Архамар Рахимин. Динде такыбачылыкты бергин, я Алла. Өздөрүнүн күйөөлөрүнө, балдарына, аталарына динде жардам берүүчү кылгын, я Раббил аламин. Я Архамар Рахимин, я Зал Джалали вал Икрам. Келечекте балдар, кыздарын алым, хафиз, даилерден кылгын, я Раббил аламин. Аллахумма салли ва саллим ва барик аля Мухаммад. Сен үчүн курбанчылык кылып келип атышат, я Алла. Өзүнүн курбанчылыктарын кабыл кылгын, я Раббил аламин. Баардыгын өзүнүн Курани Каримди окуп жана ой жүгүртүп окуп амал кылуучулардан кылгын, я Раббил аламин. Аллахумма салли аля сейидина Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Я Алла, үммөттүн хидаятка келишине себепчи кылгын, я Раббил аламин. Я Архамар Рахимин, я Зал Джалали вал Икрам. Анта Раббул аламин. Я Аллахым, бүткүл ааламдын Роббиси сенсиң го, я Алла. Биздин эне ата бир туугандарыбызга, аялдар, балдар, кыздарыбызга хидаят бергин, я Раббил аламин. Я Алла, сен хидаят берүүчүсүң, я Хади, я Раббил аламин. Аллахумма инна насалука худа, я Раббил аламин. Хидаят сенден сурайбыз, я Алла. Хидаят берүүчүсүң, я Алла. Акыркы сөз ла илаха иллаллах кылгын, я Алла. Кабыр азабынан өзүңө сактагын, я Алла. Кабырда сурак жеңил кылгын, я Алла. Я Аллахым, кыямат күнү эсеп кысапсыз жаннаты кылгын, я Раббил аламин. Я Раббил аламин. Өзүңдүн жүзүңдүн жамалыңды көрүшкө бейиштин насип эткин, я Алла. Бейиште биз сенин жүзүңдү, жамалыңды көрүштү сагындык, я Алла. Өзүң насип эткин, я Раббил аламин. Я Алла, сени сүйөбүз, я Алла. Өзүңө болгон сүйүү, мухаббат берчи, Алла. Ухиббука Рабби, я Аллахум, ухиббука Рабби, я Раббил аламин. Өзүңө болгон сүйүү, мухаббат берчи, Алла. Өзүңүн ыраазычылыгың үчүн амал кылышка тофик берчи баардыгыбызга, я Аллахым, я Раббил аламин. Өзүңдүн жолуңа, я Алла, малыбызды жумшашка өзүң тофик берчи, Раббил аламин. Сен дегенде, я Алла, жаныбыз курбан болсун сага, я Аллахым, я Раббил аламин. Я Аллахым, сен үчүн, я Алла, амал кылышка тофик берчи, Алла. Сенин Курани Каримиңди түшүнүп, я Алла, окушка жана амал кылышка өзүңө мүмкүнчүлүк берчи, Аллахым. Түшүнүк берчи, Алла, динден түшүнүк берчи, Алла. Баардыгыбызга хидаят берчи, Алла, туура жол берчи, Раббил аламин. Аллахумма салли ва саллим ва барик аля Мухаммад. Аллахумма салли аля Мухаммад абдика ва расулик ва салли аля муминин вал муминат вал муслимин вал муслимат иннака.